Бүгін 15 июль күні Кыргызстандагы жогорку окуу жайлары кабыл алуунун биринчи туру башталды. Абитуриенттер үчүн кайсыл кесип актуалдуу ошмунун кайсы факультетине тапшырышат? Ушул суроолордун тегерегинде сурамжылоо жүргүзүп көрөлү. Кыздар, саламатсыздарбы? Абитуриентсиздер да? Кайсы факультетке тапшырган атасыздар? Математика. Эмне себептен? Кызыккан үчүн. Өз кичинеңден бери кызыгасыңбы? Инфак. Эмне үчүн өзү кызыга элеңиз кичинеңизден бери? Бул мен өзү кичинекейден бери бул кыялым, бул за границу кетким келет, мисалы Корея жана ошондой эле Япония мамлекеттерине. Стоматология факультетин тапшырайын деп атам. Кичинеңизден бери кызыгасызбы? Ким түрткү болду? Өзүм да кызыгам, ата-энем да түрткү болду. Кайсы факультетке тапшырган атасыз? Юрфак. Эмне үчүн ошмуну тандадыңыз жана кайсы факультетке тапшырган атасыз? Мен инфакка тапшырган атам, филология факультетине. Мен буга тандагандын себеби мен англис тилди абдан жакшы көрөм жана англис тилге мен көптөн бери кызыгып жүргөндүктөн жана чет жакка границада чыккым келет. Ошондуктан англис тилге катышып, англис тилде окуп, өзүмдү өркүндөткүм келет жана бүт дүйнөгө саякаттагым келет. Азамат, жалпы республикалык тестирлөөдөн канча балл алдыңыз? 143 балл алдым. Жана англис тилим 83 болуп калды. Азаматсыз, рахматчам. Кызыбыз көптөн берги ниет кылган окуу жайы бул. Кызым экономист болгусу келген, ошон үчүн бияка келдик. Өз калообуз менен. Бардыңарга кош келиңиздер. Бул окуу жай ошку окуу жай жакшы окуу жайлар. Мен балдарым бар деле ушудан окуган. Жакшы окуу жай. Ушу университетте Кудай кааласа көп келечектерге умтулуп окугубуз келдик. Балдарыбыздын, кыздарыбыздын келечегин кең кылыш үчүн. Мен өзү Карасудан келдим. Өзүм искусствого кызыгам. Искусство тапшырайын деп жатам. Искусствонун кайсы багытына? Музыкальный багытына тапшырайын деп жатам.